Шечке бадын, екінші урожай. Кәршкені ордыға елу атат бадырынчы. Маматиса Хаджаев адаттағдай үйбілес менен үлүштерінде эмгектен үді. Хаджаевтар ерте жазда 15 сөтік жер аянтына картошка егіп, үштуына түшім алған. Очурда анын ордына бадыран егіп жатқан мезгілі. Бадыран кеч күзге чейін түшімділігін жоғытпайды. Дейқан өстірген жашылчасын базарға алып чығып, убара тартпайды. Кардарлар дүңбада таладан эле келип алып кетишет. 25 мәрте үзүлөт да бул бадырынчы. Башталышта азыраак болгон менен ортосо барганда көбүрөөк тоннага чейин берип калат. Ошол мезгилде заказчиктер өздөрү келип мына ушул жерден портерге жүктөшүп алып кетишет. Талаа иштерине үй бүлө мүчөлөрү кол кабыш кылат. Орозгүл студент жыл сайын эс алууга келген мезгилде ата энесине жардам колун сунат. Ак эмгек менен табылган акча Орозгүлдүн окуу акысын төлөөгө жумшалат. Ата энесине жардам көрсөтүп жүрүп, өзү да дыйканчылыкты өздөштүрө баштаган. Каникулда ата энеме жардам берген келем. Анан ата энем бул эгиндер менен, башка эгиндер менен менин контрагымды жана окушумду, кийим-кечектеримди камсыз кылышат. Бадырындын алтын күбүртү болот. Өзүнүн алтын күбүртү кылбасак, бул уруктар деккенден кийин жерде курттар болот да, алар жеп коет да. Алтын күбүрттүн жытынан алар качат да. Эми бадырын чыккандан кийин өзү бир эле чалып коебуз. Анан ончо мынча чөбү калып кеткен болсо анан отоп коебуз аркасынан. Ошону менен анан пыша берет. Анан ушул мачагына салабыз, анан ушу бою өсүшүгө, ушул бадырын жакшы алышыгачы. Анан баягыдай шортушуп кетпесик үчүн ошол өзүнүн дарысы бар, ошону менен дарылайт да. 15 сотукка эгилген бадырандын шакты сортунан бир теримде 3 тоннага чейин түшүм алууга болот. Кеч күзгө чейин 20-25 терим терилет. Бул аралыкта дары дармегин берип, суу менен камсыз болуусу зарыл. Миграция агымы күч алып жаткан мезгилде жер иштетип кара казан кайнаткан Хажаевдардын үй бүлөсү башкаларга үлгү болууга толук шарты бар. Айжамал Мырзадулат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-канал, Баткен облусу.